Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Өзбекстанга берилген 4 пансионаттын тагдыры, Кумтөрдүн артка кеткен кирешеси, кургакчылык, Кыргызстан кризиске кептелеби деген теманын алкагында болмокчу. Биздин эфирибиздин коногу жарандык активист, Жетимтоо Темир Кенин коргоо комитетинин мүчөсү Телекмат Куренов. Телекмат мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар, арбаңыздар. Аманчылыкта барлашып жатканыбызга кубанычтабыз. Текмет мырза, тапта көңүл жордуунда болгон маселелердин бири бул Өзбекстанга 49 жылга берилген 4 пансионат болуп жатат. Азыр ошо кыска видеону көрсөк. Пансионатты берген бул Кемпировакты бергенге барабар. Төрт пансионатты мен министр болуп турганда бербей койгом өзбектерге. Азыр садыр менен камчы төрт пансионат өзбектерге өткөрүлбөй жатат. Жалпы калганча. Булар Бул маселе боюнча жарандар, депутаттар, активисттер, журналисттер өз ойлорун социалдык тармактар аркылуу, жалпы маалымат каражаттар аркылуу билдирип жатышат. Бул теманын айланасында кызуу талкуу 3-4 күндөн бери эле жүрүүдө. Азыр дагы бир кыска тасма көрүнгүздөрдү курсак, ошо интернет айдынынан алынган. Как можно золотые пески отдать, э? Золотые пески бир сезондо ошол акчаны чыгарат да негизи биринчиден. Экинчиден сиз ошол шылтоо кылбаңыз, штраф салып койдум мында. Биринчи международный решение дайте, покажите, элге көрсөтүңүз. А? Международного суда. А? Эл аралыктын соттун эмесин чечимин көрсөтүңүз биринчиден. Экинчиден неге встречный иск бербедиңиз? Анан международное право боюнча мыйзам бар. Ошол мыйзамдын негизинде понятие есть такое денонсация. Можно отменить этот договор. И причем у Кыргызской Республики нет никаких ответственностей. Нет никакой ответственности перед ним. Они предъявили возмещение материального вреда, а через 49 лет они предъявят по земельному кодексу, что строение от земли неотделимы. Понастроят они здесь, деньги вложат, а потом скажут, а теперь передавайте нам в собственность. Да? А 49 жылда сиз болосузбу, болбойсузбу? Этот Акылбек Жапаров, болобу, болбойбу, да? Вы все хотите сейчас нажраться, вам все мало, да? Но принимать такое фатальное решение в нарушении прав и законных интересов граждан Кыргызской Республики, в нарушении Конституции Кыргызской Республики, вы не имеете права принимать такое решение, потому что это собственность народа, да? Власть, абсолютная власть принадлежит гражданам Кыргызской Республики. Тем более нету совета этого Жогорку Кенеша. Да, решение. Лекмат мырза, бул чындыгында эле кайсы келишимдин негизинде коңшу өзбек мамлекетине Ысык Көлдө 4 пансионат 49 жылга берилди? Суроонун баары баягы толук ачык айкындылуктун жоктугунан келип чыгып жатпайбы да? Эгер эл аралык соттун ошо чечими болсо, анда эмнеге аны бийлик органдары көрсөтпөй жатат деген баягы жарандардын суроолору жөнүндө туурабы? Бул жарандардын нааразылыгы дагы коомчулукта пайда болуп аткан бул суроолор дагы абдан негиздүү жана жүйөлүү албетте. Себеби бүгүн элдин көпчүлүк катмары түшүнүп калды жана чочулап калды. Бүгүнкү бийлик дагы качан кайсы жерди берип салат, дагы качан кайсы жерди татып салат. Эң негизгиси келишимдер тууралуу ошол эле Кемпирабад боюнча дагы келишимдерди эл коомчулук ачык көргөн жок. Анын артында кандай макулдашуулар болгон? Бул 4 пансионат боюнча дагы эч кандай соттун чечимин көргөн жокпуз. Эч кандай келишимдерди көргөн жокпуз. Буякта келишим өлкө башчысынын айтуусу боюнча биз соттон утулуп калып анан 49 жылга келишим түздүк деп атат. Эгерде соттон утулуп калса алар 49 жылга албайт, бирөтө эле алып коет. Экинчиден Садыр Нургожоевич айтып атат, биз ушундай келишим кылдык, алар 5 жылдыздуу отелдерди, пансионаттарды салыш керек деп атат. Эгерде алар соттон утуп алса алардын өз эрки 5 жылдыздуу салабы, 10 жылдыздуу салабы, эч кандай условие аларга кое албайбыз. Бул биринчиден. Анан Равшан Жээнбековдун сөзүн дагы эки чиновник тастыктап атат. Бирөөсү Темир Сариев. Ал айтып атат, бул 4 пансионат биздики, биздин жерде турат. Эч кандай биз соттон утулуп калышыбыз мүмкүн эмес. Биз убагында
Baş ayağı ушул 4 пансионатка кошуп дагы бир нече объектилерди алганбыз да атат. Алар келишимди аткарбаган негизинен аягына чыккан негизинен анан ошол эле Дастан Бекешев айтып атат 2017 жылы комитеттен өткөнүнө карабай, комитет кол койгонуна карабай, ошол учурдагы бийлик токтотуп койгон, себеби талаштуу маселелер абдан көп деп атат. Демек биз эл аралык соттун дагы чечимин арыздансак болот эле. Биринчиден, бул жактан мен ойлойм жазалма түрдө баягы искусствона утулуп калгандай ой келтирип атат да. Себеп дегенде бүгүнкү бийлик башындагылар эмне себептен анчалык кызыктар биздин пансионаттарды Өзбекстан тарапка өткөзгөнгө ал табышмак бойдон калып атат. Мен ошол Алмата тиги Минск соглашениясынын келишими менен таанышкан болчумун. Ошол Кемпирабад боюнча маселе көтөрүлүп атканда генерал байкелер көрсөттү эле ошол жакта. Кыскача жалпак тил менен айтканда аякта мындай түшүндүрмө. Союз тарап атканда ошол Советтер Союзу тарап атканда баардык кыймылсыз жана кыймылдуу мүлктөр ал убакта биз эгемен өлкө эмес болчубуз. Салынган ошол тоо ташта кашарлардан бери пансионат, завод, фабриканын баары союзга карачу. Ошол кайсы өлкөнүн аймагында турса ошол өлкөнүн аймагында калат. Мейли аскер техникасы болсун, мейли завод фабрика болсун, мейли гестер болсун, ким кандай салбасын ошол өлкөнүн карамагына өтөт, ошол өлкөнүн балансында калат деген келишимге кол коюлган болчу. Ошол себептен бул пансионатты эч кандай талашка турган эч нерсе жок. Жеке менин пикиримде коомчулуктун дагы мен дагы көз карашын бөлүшөм. Бул жакта бийликтин жогорку эшелондагы эле болгону коррупция жана жеке баягы орусча айтат корыстных целях байып алыш максатында да өздөрү мен ойлойм бул артында чоң акча турат. Мүмкүн дагы бир саясаты бар, ал такталбаган маалымат, бирок ишенүүгө негиз берип жатышат өздөрү. Өзбек тараптын биздин бийликтегилерге мындай чуулгандуу бир компроматтары бар деген дагы сөздөр бар да. Анчалык эгерде компроматтары булардын арты таза болсо чындап эле эмнеге мынчалык жатып берип атат? Көчө дагы массалык маалымат каражаттарын окудум, ушул чаткал каскад кесин дагы ошол өзбектер менен бирге курганга макул болуп атат. Баардык эле стратегиялык, саясий, экономикалык жактан биз бүгүн уттуруп келатабыз өзбек тарапка. Биз доспуз, тууганбыз, канчалык динибиз бир, тилибиз бир дегенибиз менен, бирок саясат деген башка да. Биз ошол бүгүн өзүбүздүн позициябызды баардык жактан уттуруп гана келатабыз да. Анан дагы бир маанилүү маселе биздин деле ошондой объектилерибиз болгон. Ошол биздин заводдордун Алматыда, Казакстанда, Өзбекстанда компанияларыбыз болгон, объектилерибиз болгон. Ошол Минск келишимине таянып алар алып койгон бизден. Эч кандай соттошкон эмеспиз биз. Себеби биз келишимди так аткарганбыз. Бирок эмнегедир булар бүгүнкү күндө табышмак бойдон калып атат. Алдырып коюп атат. Ошо кайсы бир пансионат өтүп атат да, ошо мындай дагы айтылып жатат божомолдо. Балким ошо чек араны тактоо учурунда ошо өзбектер балким ушундай шарт коюп ошо 4 пансионатты дагы бизге бересиңер деген шарт менен ошолдун ичине чек ара документтин ичине кирип кеткенби? Деги эле жогорку кеңештен да өтүш керек болчу да бул ратификацияны. Эч кандай чек арага тиешеси жок пансионаттардын. Бул чектешкен жерде эмес биринчиден. Экинчиден, ооба, биз достук мамилени сактап көптөгөн жылдар бою эгемендик алгандан баштап ошол Темир Сариев алганга чейин алар пайдаланып келген. Керек болсо биз аларды доого жыгышыбыз керек болчу. Ошончо жылда биз 4 пансионаттан канча деген киреше тапмакпыз. Силер алар бербей келди, биз доого жыксак бизде негиз көбүрөөк эле, далилдер көбүрөөк эле мисалы үчүнчү. Мен башында баса белгилеп өткөндөй эч кандай документ жок. Биякта өлкө башчы өзү айтып атат, биз соттон утулуп калып гана берип атабыз. Бул мына эл аралык эч кандай келишим жок бул жерде. Рахмат. Анан дагы бир түшүнүккөн маселе болуп атат, ошо 2023 жылдын биринчи кварталынын жыйынтыгы менен кумтөрдүн кирешеси баягы артка кетиптир да.
Бул тууралуу жана Акипресс маалымат агенттиги улуттук статистика комитетинин маалыматына таянып айтып жатат да. Алтын өндүрүүгө кеткен чыгымдын суммасы өсүп, жалпы чыгым 18 миллион 729 826 долларын түзүптүр да. Акомдордун кирешелүү бири ишканадан чыгаш алуу өндүрүшкө айланышынын башкы себеби эмнеде болуп атат? Мындай кырдаалдын баягы жакын арада түзүлүшү күтүлдү беле негизи? Жок, күтүлгөн эмес. Биз Кумтөрдү алсак эле жыргап кетебиз деген убадалар биринин аркасынан бири берилген. Бул Кумтөрдүн рентабилдүү болбой калышынын себеби бул өзүн өзү актабай чыгаш алып келе турган ишкана болуп калышы мүмкүн эмес болчу. Бул жакта жеке кызыкчылык дагы деле айтам жана ошол эле коррупция. Кумтөрдү биз өзү башында эле туура эмес алганбыз. Ошол Садыр Жапаров бошоп келгенде эле Кумтөрдө эч кандай алтын жок экенин биз албайбыз деп айтканын баардык коомчулук көргөн. Андан кийин эле мындай жапайы жол менен эле басып алдык. Бул жак улутташтырылган жок биринчиден. Бул эмнеге улутташтырылган жок? Себеби бул мындай бир уч мафиянын же бийликтегилердин мындай өз кызыкчылыгына пайдаланганга ыңгайлуу жол менен алганбыз. Мейли эл аралык коомчулукка уят болсок деле мейли, бирок биз жапайы жол менен алабыз дегенбиз. Ал эми элдин эч кандай эл менен кеңешпей туруп, эл каалабагандай кылып биз соттон дагы алар менен элдешүү жолуна барып койгонбуз. Садыр Нургоевичтин жеке чечими менен. Себеби ошол элдешүүнүн аркасынан биз 3 миллиардка жакын экологиялык доодон утуп алган сотубуздан баш тартканбыз. Ошол утулганбыз, ошол акчадан куру жалак калганбыз. Ал эбегейсиз биздин экономикага чоң каражат. Экинчиден биз 26% ал жактагы үлүшүбүздөн куру калганбыз, элдешебиз деп. Эми ошонун баары аз келгенсип бүгүнкү күндө Кумтөрдү мындай аз киреш алып келип атат, рентабилдүү болбой калды деген бул суу кечпеген сөз. Биякта эч кандай мындай негиз алып келбей дүйнөлүк бир зат алтынын баасы өсүп атат. Азыр алтынды өндүрүүнүн жаңы заманбап технология жолдору бар, ардан эле өндүрүп атышат. Бүгүнкү күндө канадалыктар иштетип турганда биз көзөмөл кылып турчубуз. Алардын мыйзам бузуп атканын, экологияны бузуп атканын билсек дагы алтынды кандай жол менен өндүрүп атканын билчүбүз. Бүгүнкү күндө билбейбиз эч кандай эч нерсени, кандай жол менен өндүрүп атат. Ошон үчүн булар тез аранын ичинде байып алыш үчүн мындай экологияны бузуп өтө арзан жол менен алтынды дагы өндүрүп аткан болушу мүмкүн. Себеби биякта эч кандай контроль жок да бүгүнкү күндөчү. Эч ким контролдой албайт. Бул болгону ошол негизги результатын гана айтып коюшту. Бүгүн чыгаш алып келип атат, мурдакыдан аз киреш алып келип атат, рентабилдүү болбой калды. Бирок мына негиздүү документалдуу эмелери жок да, далилдери жок. Эмне себептен ошондой болуп жатканы, ким буга жооп бериш керек? Ал жанагы сырттан башкаруу деген эмнеге келген? Мунун баарына жоопкерчиликтин баардыгын мен өз мойнума алам деген адам сөзсүз түрдө жооп бериш керек да. Ошо эсеп палатасы жана сиз айтып атпайсызбы коррупциялык иштер депчи? Ошо Кумтөрдө коррупциялык иштерди аныктап жана теңиз бөлтүрүк жана башка кармалгандар бюджетке баягы 1,5 миллиардка жакын зыян келтирген деп аныктады да. Ал азыр югаманы чыгып иштин кайсы стадияда экендиги баягы коомчулукка белгисиз болуп атат да. Анан Кактус медиа басылмасынын журналисттеринин билдирүүсү боюнча теңиз бөлтүрүк болгону 10 миллион сом төлөптүр да. Жакында Азаттыктын да иликтөөсү чыкты. Азыр баягы кыска ошондон үзүндүнү көрсөк анан суроо коет. Кумтөр Gold Company ишканасынын мурдагы тышкы башкаруучусу Тенгиз Бөлтүрүкө коррупция беренеси менен иш козголуп, тергөөнүн жүрүшү менен мамлекетке 1,146,449,161 сом зыян келтирилгендиги аныкталган. Учурда келтирилген зыяндын 80%га жакыны, тактап айтканда 844,512,858 сому Тенгиз Бөлтүрүк жана аны менен бирге кармалган айыпкерлерден өндүрүлүп, мамлекеттин казынасына кайтарылды. Кактус медианын колуна түшкөн маалыматтар боюнча 844 миллион сомдун 10 миллионун гана бөлтүрүк төлөгөн болуп чыгып атат. Бул маалымат жарыяланган соң расмий органдар аны төгүндөгөндө ырастаганда комментарий беришкен жок. Башкы прокуратурада жаңы маалымат жок экенин билдирди.
Негизи ушу Тилекбек мырза, күндөрдү Кыргызстанга алуу баягы чоң ката болуп калган жокпу? Өзү эле жана сиз айтып аткан экологиялык маселени биз өзүбүз Кыргызстан күчүбүз менен ошону катастрофанын алдын ала алабызбы ошону? Жылына 15-16 тонна алтын казылып алынып жаткан баягы кендин ишин талкалап салган жокпузбу деген баягы коомчулукта бушайман кылган суроолор болуп атат да. Туура эмес кадам болгон жокпу? Сиз айткандай популисттик кадам болуп талкалап салдык да өндүрүштү. Жок, кадам өзү популисттик эмес. Алганыбыз негизи туура эле, бирок ошол алуу жолу туура эмес болуп калган бизде. Алган жолу, өзүнүн ар бир нерсенин өзүнүн мыйзамдуу жолу бар. Бизге кандай пайда алып келет, ошону адистер менен кеңешип, кандай алсак, биз бардык жактан утушка ээ болобуз деген мындай кызыкчылыктар болгондо, бизге жакшы эле болмок. Болгону ошол алуу жолу биз улутташтырып, анан ошол бизде төңкөрүш болду. Революция десек болотпу же төңкөрүш бийлик алмашуу болгон учурда бул дүйнөлүк практикада ошол өлкөдө бир кандайдыр бир убакта мыйзам талаасынан чыгып кетип, мыйзамдар иштебей калат. Болгону мораль иштеп калат да, ошого таянып биз улутташтырып алган чоң мүмкүнчүлүк бар учурунда Садыр Жапаров Кумтөрдө алтын жок деп убакытты уттуруп койгон убакыттанчы. Анан биз мыйзам талаасына келгенден кийин мыйзамсыз жол менен алып койдук. Негизи алганыбыз туура эле болгон, бирок алуу жолу процедурасы өзү, процесси өзү туура эмес болуп калган да. Көп мыйзам бузуулар менен болгон, бизге чыгаш алып келген өлкөбүзгө, экологиябызга алар мындай орду толгус уулу заттарга бизди калтырып коюп, калдыктарды калтырып коюп, эч кандай жоопкерчиликти сезбей кете беришти. Моралдык дагы, финансылык жактагы эч нерсе, кандай чыгымдарды төлөп беришкен жок. Мунун баардыгын бир эле адам чечип койду. Ушундай болот деп эле. Анын чечими өлкө кызыкчылыгына каршы келип калды. Биздин экологияга каршы келип калды. Мамлекеттин кызыкчылыгына дагы каршы келип калды. Бүгүн аны көрүп отурабыз өз көзүбүз менен. Ал эми ошо эми экологиялык катастрофаны алдын алууга Кыргызстандын өзүнүн күчү жетеби эми? Эми күчү жетеби жетпеби талаш маселе. Биринчиден, экинчиден күчүбүз жетсе дагы жетпесе да биз алдын алышыбыз керек. Күчүбүз жетсе да жетпесе да кандай гана жолу болбосун ошону таап биз бул катастрофанын алдын алышыбыз керек, болтурбаган аракет кылышыбыз керек. Себеби бул Орто Азия биз тоолуу аймак болгондуктан, суунун башында тургандыктан бул зыяны бизге гана тийбейт. Биз дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн өзүбүзгө буруп, ошол эле кошуна мамлекеттер дагы эгерде ошол жакта катастрофа болсо зыяны аларга да тиерин айтып, баардыгыбыз биргеликте ошол маселени чечишибиз керек. Ал колубуздан келет деген маселени кое туруп келбесе дагы бүгүн биз ошону чечишибиз керек да. Анан дагы бир чоң көйгөй азыр кургакчылык болуп атат да. Кыргызстан жакында Казакстанга сууну берүүнү токтотту. Ал арада казак тарап бул жагдайда канча чыгым болуп, зыян тартканын эсептеп чыгып, кыргыз тарапты күнөөлөп жатат да, биз тарап айтып атат, болгон өзүбүздүн милдеттерибизди аткардык, болушунча көлөмдө сууну бердик депчи. Азыр ошо дагы бир кыска тасманы көрсөк. Урматтуу биздин казак бир туугандар, сиздер айтып аткан Кировка суу сактагычы мына суу дээдиги жакта уже суу жок, биякта бүткү эле ортосунда калды. Могу оозу еще. Сиздерге ушул жерден сууну полный бердик, калбай калган суунун эмнесин беребиз? Туура түшүнүү менен кабыл алып, Алладан үмүт кылгыла эми. Мына маякта полный суу жок. Август 2023 бүгүнкү Кировка суу сактагычындагы акыбал. Бул Киров суу сактагычында абал болуп атат. Орто Токой суу сактагычында дагы суунун баягы дээрлик жок калышы бир топ талкуу жаратты да. Ал ортодо Казакстан менен Кыргызстандын чек ара өткөрүү пунктунда мына бүгүнкү күндө 400'ден ашуун жүк ташуучу машинелер кезеги чогулуп калды. Азыр ошондо кыска тасманы көрсөк чек арадан. Ассалам алейкум, урматтуу кесиптештер, урматтуу айдоочулар коому. Азыркы бизде болуп жаткан жагдай мынабу кыргыз тарапта ак жол өткөрмө пункту, казак тарапта
Karasu ötkürme punktunda uzun kezek jaralıp granitada maşnalar ötpöy 3-4 sutkadan beri montup uzun tığın jaraldı. Ошондуктан сиздерден суранарыбыз, урматтуу кесиптештер, урматтуу айдоочулар, ушул видеону таратып коюңуздар. Монтуп кезекти аябай кезек чоң болуп кетти. Бул жагы аягы көрүнбөйт, ар жагы границага чейин. А бул жагы болсо кантка карай кеткен аябай эле тыгын узун болуп. Ошондуктан урматтуу айдоочулар, айдоочулар коому, айдоочулар профсоюзу кимде ким ушул видеону көрүп аткан болсо таратып коюңуздар. 3 суткадан бери, 4 суткадан бери оор жүк ташуучу унаалар турушат бул жерде. Мына азыр кезекте мына акыркы кезекке карап кетип атышат. Кайрадан машиналар чогулуп атышат болушунча. Жылыш жок. Мына азыр асты 3 сутка, 4 суткадан бери чыкпай турушат, ордунан жылалбай. Ошондуктан келиңиздер, урматтуу кесиптештер, урматтуу айдоочулар, мына дагы кетип атат очереттин аягына карай. Тыгындын очереттин аягы кайсы жерге, кезектин аягы көрүнбөй калды уже. Аябай узун болуп кетти. Эч кандай өкмөттөн, МЧСтен жардам жок. Водительдер, МРД, шопурлар ачкасы ачка жаткан, үйгө кеткен үйгө кетип, ушундай аябай жагдай оор болуп атат. Ушу биздин жагдайыбызды, биздин ал акыбалыбызды сурап, ушундай биздин бир маселебизди чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Жогорку органдарга, бийликтегилерге ушул биздин үнүбүздү жеткирип коюшуңуздар суранабыз. Ушундай абал, урматтуу туугандар, ушундай абал болуп атат. Баарыңыздарга рахмат, ушуну бүт бардык группаларга таратып коюңуздар. Бул Казакстан Кыргызстан ортосундагы чек ара ушундай абал бүгүнкү күндө. Мына бүгүн канчасы болуп калды? 21 август 8 ай 2023 жыл. Мынакей туугандар. Ошо кечээ эртең мененки саат 9'дан 18'ге чейин болгону 3 машинени өткөрүптүр да казак тараптын чек арачылары. Түзүлгөн кырдаалды түздөн түз ошо баягы суунун суу маселесине байланыштырып жатышат да. Мындай версияны айдоочулар өзүлөрү да айтып атышат. Деги эле жыл сайын ушундай көйгөй жаралып келет да ошо кыргыз казак чек арасындачы. Анан кыргыз тарап деле сууну товар катары сатпайбы деген ойлор айтылып келет коомдо. Бийликтин күчү азыр ушул маселени ыкчам чечүүгө жетиптир. Бул биринчиден бүгүнкү бийликтин компетенттүүлүгүнөн суроо жаратат. Өздөрүнүн кесипкөйлүгүнөн суроо жаратат. Суу суугат иштерине жыл бою эле керек эмес. Абдан зарыл учур ушул баягы айдоо себилип жатканда, жаңыдан үрөн өсүп келатканда бул жай айлардын ортосуна чейин суугат суу маселеси мындай көйгөйлүү проблема болуп калат да. Биз ошол убактарда сууну 1-2 суткага жаап мындай келишимдерге барышыбыз керек. Рычаг катары пайдаланышыбыз керек. Алар мына жолду, транспорт маселесин өздөрү рычаг катары пайдаланып бизди көп нерсеге макул кылып келген бүгүнкү күнгө чейин. Буга чейинки айрым биздин ажолорубуз ошого дагы көнбөй көкпеттенип, мисалы үчүн алардын мындай кыймыл аракеттерине көнбөй келген да. Бул биз биринчиден тез аранын ичинде жүктү Казакстанды аралабай башка жол менен алып өткөн альтернативалуу жолун табышыбыз керек. Мейли деңиз болсун, мейли Өзбекстанбы, Түркмөнстанды айланып өтсөк дагы биринчиден. Экинчиден дүйнө коомчулугу өзгөрүп атат. Өнүгүү болуп атат. Цифровизация, бардыгы ааламдашуу, глобализация. Биз чоң-чоң ошол эле 100 фуранын жүгүп ата турган мындай ошол жүк ташуучу самолеттор дагы бар. Аларды да алсак болот, мисалы үчүнчү алар менен да ташысак болот. Алар менен баягы чектелип калбайбыз, Европага чейин ташысак болот, Россияга чейин ташысак болот. Кыскасы тез аранын ичинде биз Казакстанды аралабай башка жол менен жүктөрдү алып өткөн альтернативалуу жолдорду иштеп чыгып тезирээк ошо жол картаны алып чыгышыбыз керек. Биринчиден. Экинчиден суу маселеси. Быйыл кургакчылык болду. Сууну биз эч кимге саткан жокмуз, берген жокмуз деп жайлата бийлик актанып келди. Айыл чарба министрлиги дагы,
Энергетика министрлиги дагы президент, премьер-министрлерге чейин актанып келди. Бирок жакын эле арада биз Казакстанга суу бергенди токтоттук деди. Кыска мөөнөткө. Себеби ата питилный сезон келатат, суук түшүп келатат. Өзүбүздө дагы кризис жаралышы мүмкүн, ал кризис сөзсүз түрдө жаралат, себеби кыска убакыттын ичинде анчалык жетиштүү деңгээлдеги сууну биз суу сактагычтарга топтой албайбыз. Экинчиден биз Казакстан менен жана башка өлкөлөр менен биргеликте көптөгөн уюмдарда чогуу. Ошол эле таможенный союз, ошол эле ОДКБ. Бул биздин биринчиден кошуна чектешкен өлкө, экинчиден өнөктөш, экономикалык жактан, аскер жактан мындай кадам кылып атканы туура эмес. Ошол туура эмес болуп атканын ачык айтып, ноталарды жиберип, бир кандайдыр чечкиндүү кадамдарга барганга бүгүнкү бийликтин эрки дагы жетпей атат. Билими дагы жетпей атат. Ошого мындай чечкиндүү кадамдарга бара албай жатат. Бул маселени чечсе болот. Бүгүн эле ошол Казакстандын транспорт министри билдирүү кылыптыр. Ошо тыгындардын себеби Баңгизатка каршы болгон операциянын депчи. Эми мындай узун пробкалар айдоочу биздин шопурларды кыйнаган. Бул биринчи жолу эмес. Буга чейин бир нече ирет мындан узун дагы пробкалар түзүлгөн, мындан дагы узак убакытка жатып калган убакыттар болгон, бирок маселени чечип келишкен да. Сууга байланышы бар болушу мүмкүн. Себеби чынында дыйкандар, биздин өзүбүздүн дыйкандар ошол кургакчылык деп бийликтин айткан шылтоосунун айынан эбегейсиз болуп көрбөгөндөй, биз эгемендүүлүк алгандан бери болуп көрбөгөндөй чыгым тартышты быйыл. Биринчиден ал эми экинчиден мен кургакчылык болду дегенге кошулбайм. Жылдагыдай эле аба ырайы болду. Суулардын агып жатканын биздин жарандар тартып көрсөтүп атты. Казакстанга агып кирип жатты. Эми бул жакта да эле мен айтат элем, бийлик башындагылардын чечкинсиздиги жана ошол эле коррупция, жогорку деңгээлдеги коррупция биякта орун алган. Ал эми ошо жана сууну товар катары эсептеп сатууга өтөлүү деген ойго кошуласызбы? Албетте кошулам. Албетте эң жакын, эң дос деген мамлекет Канада менен Американын ортосунда дагы суу бул товар катары пайдаланылат. Достук достугу менен, тууган тууганы менен, бирок саясат деген башка, экономика деген башка. Бул жөн гана товар эмес, жакынкы келечектен баштап суу эң кымбат товар болорун мына өз жон терибиз менен сезип келатабыз. Биз ушундай какшап келгенбиз, таза суу маселеси эң көйгөйлүү проблема болот деп канча теледебаттан ошол жетинтоо маселеси көтөрүлгөндө дагы, кумтөр маселеси, ошол Давыдов, Лысый тети мөңгүлөр, көлдөрдүн баары уланып атканда канча жолу биз айтып келгенбиз, коомчулук айтып келген, көңүл бурбай келген. Мына эми кесепетин көрүп атабыз. Сууну сөзсүз түрдө биз товар катары пайдалансак болот. Муну дүйнөлүк практикада тастыктаган жана бүгүнкү кырдаалдагы ситуация дагы ошону талап кылып турат. Бул эми жалаң гана баягы политическая воля деп коет го, саясий эркиндүүлүктөн көз каранды болуп атпайбы? Анан бул ал арада бул ушу жанагы пансионаттардын талкуу болуп атат, ушул кургакчылык, чек арадагы акыбал. Бирок ошол арада активисттерди кармоо, суракка чакыруу башталды да. Социалдык тармактарда жарандар оюн ачып билдирип жатат да. Кечээ эле Кемин шаардык кеңешинин депутаты Наталья Дубнина УКМКга суракка кирип чыкты. Укук коргоочу Азиза Абдырасулова комузчу Бектемир Төлөн уулун дагы милиция тарабынан кармалып күйөө катары сурак бергенин жазып чыкты. Өз оюн ачык айткан жарандарды коркутуу актысы болуп атабы бул? Же коомчулук көңүлүн башка жерге буруу болуп атабы? Бул өз оюн ачык айткан, эркин ой жүгүрткөн, кайдыгер эмес жарандарды коркутуп үркүтүү акциясы бүгүн эле болуп жаткан жок. Бүгүнкү бийлик орун отурукташып алгандан баштап сөз эркиндигине, адам укугуна болгон басмырлоо тебелеп тепсө керек болсо, мен айтат элем, мындай баалуу институттарга болгон терроризм болуп атат да бүгүнкү бийлик тарабынанчы. Бүгүн эле болуп калган жок ал. Эми бул диктатуранын, авторитаризмдин куралы. Кайсы өлкөдө ошол диктатура орносо өз оюн ачык айткан, башкача ой жүгүрткөн адамдарды сөзсүз түрдө куугунтуктайт. Себеби максаты биринчиден алардын оозун басыш, экинчиден
коомчулукка сабак болсун деп башкалар да коркутуш. Себеби алардын кыймыл иш аракеттери жыйынтыгын берип атат да ошол Кемпир абад маселесинде канча деген саясатчы бар аякта, экс министрлер, экс депутаттар, посолдор бар, укук коргоочулар бар, жаш активисттер бар, жаш саясатчылар бар. Бардыгын камады. Чынында ошол булардын ошондой кыймыл аракетинен кийин жарандарыбыз өз оюн айткандан коркуп калган. Бирок кыргызда жакшы сөз бар. Чапкан сайын эле көз чыга бербейт дейт. Эл коркондон да тажады. Эл кайдыгерге болгондон да тажады. Ошол нааразы азчылыкты түзгөн нааразы тарап күн санап өсүп келатат. Жакын арада бул тез эле көпчүлүктү түзүп калышы мүмкүн. Ошондо эч кандай мындай саясатты жүргүзгөндө, бийлик жүргүзгөндө ар бир элдин менталитетине дагы жараша жүргүзүш керек да. Биздин кыргыз элдин менталитети ошондой. Көп убакыт коркуп отура бербейт. Көп убакыт чыдап отура бербейт. Чыдап отурат, отурат, бирок сөзсүз түрдө суроо талап коюп чыгабыз биз. Себеби биздин элдин аң сезими ошондой, менталитет ошондой да. Бир канча бир убакыт беришет, кичине күтүшөт, чыдашат, бирок сөзсүз түрдө бүгүн эл кооптонуп калды. Дагы качан кандай мыйзамдар токулуп калат, дагы кандай мындай элибизге, жерибизге кызыкчылыгын коргобой турган мыйзамдар токулуп калып атат, жерлер сатылып кетип атат. Стратегиялык биз рычаг кайда катары пайдалана турган объектилерибиз берилип кетип атат. Ошол эле ГЭСтерди чогуу курабыз деген суу баалуу товар болуп турса, биздин эң негизги рычаг болуп турса, ошолорду чогуу бирге курабыз деген дагы келишимдер кол коюлуп атат. Эл анализ кылып баштады. Элдин көпчүлүк массасы ойгонуп баштады. Чында башында көп мынчалык көңүл бурбай аткан эми азыр эмнегедир мен байкадым көптөгөн коомдук жарандык активисттер менен, саясатчылар менен, саясий күчтөрдүн өкүлдөрү менен баарлашып атам, байланышып атам. Нааразы тарап абдан көп. Эл мындайча айтканда ойгонуп, аң сезим ойгонуп калды да. Ал эми жанагынтип камай берсе, турай берсе бул эч качан арты жакшылык менен бүтпөйт. Ооба, булар ойлойт, өздөрүн өздөрү айылдайт биринчиден. Убактылуу баягы убакыттан утат, коркутуп алдык, оозун басып койдук да ойлошу мүмкүн, бирок эч качан андай болбойт. Үчөөнү бүгүн камаса эртең 30 үчүлөп чыгат, баарын эле антип эмете албайт да. Эми бийликтин бул албетте кылып жаткан иш аракеттери мыйзамсыз. Анан ушул эфирден пайдаланып мен силердин көрүүчүлөргө дагы маалымат берип кетейин дедим. Мен азыр АКШ Кошмо Штаттарындамын. Жакын арада азыр юристтер менен адвокаттар менен кеңешип атам. Бүгүнкү бийликке келгенден баштап түрмөдө канчасы бир эки саясатчыбыз каза болуп калды, саясий өңүттө камалган канчасы майып болуп атат, ак жерден камалып отурат, канчасына иш козголду. Ошолордун баардыгынын себебинен бүгүнкү адамдын укугу тебеленип, сөз эркиндиги басмырланып атканынан мен жакын арада ошо Америка Кошмо Штатындагы өзүбүздүн элчиликтин алдында митинг уюштурганы жатам. Мунун азыр мыйзамдуу жолдорун мыйзамдаштырып жатабыз буюрса. Ошого дагы ошол коомчулуктан дагы маалымат, дагы жардам, колдоо сурап кетет элем да. Азыр ошо сиз митинг деп айтпадыңызбы? Алар ошол дагы кошумчалап кетейин, негизги максаты дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн буруш. Биз жылдап жеткен ошол демократия аралы деп биз жылдап жеткен ошол биздин атыбызды тебелеп, биздин максаттарыбызды тебелеп, биздин эмгегибизди канчалаган убактыбызды коротуп канчадаган революцияларды кылып биз жеткен ошол демократиялык баалуулуктарды бүгүн бийлик тебелеп тепсеп жатканын дүйнөлүк коомчулук билсин деген максатта ушундай митинг кылган жатам. Ошол биз ал арада ушул фейсбук баракчасында журналист Олжубай Шакир уулу дагы 31 август ошо эгемендик күнүнө карата аянтка митингге келүүгө чакырык жасады да ушу кайдыгер эмес жарандардычы. Анан эми ошо экономикалык абалдын туруктуу эместигин эске алып, азык түлүктүн да кымбаттап жатканын күндөн күнгө да адам жана жогорку биз талкуу кылган көйгөйлөрдүн баарын эске алганда Кыргызстанды жакын арада эмне күтүп турат деген суроо жаралып атат да. Кризиске кептелип анан жана сиз айтып аткан ошо саясий жана социалдык чыңалуу болобу, ал ошо кайсы убакытта ошо күзгө барып калышы мүмкүн же кышында абал оор болобу, анан сиз айткан жана чыңалуу болобу? Экономикалык социалдык чыңалуу бүгүнкү тапта дагы бар. Бул болгону курчуй берет, оорлошо берет. Ал эми Олжобай Шакир
Bu ağaydın miting boyunca aytsam, bul birinciden jarandардын конституциялык укугу, бул эркин өлкөдөгү нормалдуу көрүнүш, адамдар өзүнүн талабын коюп пикирин билдирип тынчтык акцияларын өткөргөнгө биздин конституциялык дагы укугубуз. Ага албетте ийгилик каалайм. Тынчтык митинг деп атат. Келечекте бизде саясий дагы ошол экономикалык дагы кризис, эгерде бүгүнкү бийлик тез аранын ичинде өзүнүн саясатын, саясий нугун бурбаса, өзгөртпөсө сөзсүз түрдө кризис болот. Эми ал өз оюн ачык айткандарды өлкөдө камап коюп атат. Мен сыртта жүргөнүмө байланыштуу, мен ачык айтып коеюн. Эгерде бүгүнкү бийлик ушундай саясатын уланта берсе, эл көчөгө чыкканга мажбур болот. Себеби биз баардык жактан алсырап жатабыз. Баягы жазалоолор кустуризация тандалма жол менен жүрүп жатат. Күнөөсү жок канча адамдар камалып жатат. Бүгүнкү бийлик мындай столго эмеге отуруп баягы өзү экс президенттерди бириктиргендей кылып бүгүнкү оппозицияны дагы бириктирип алып тегерек столго отуруп диалогко келгенге мына саясий эрки дагы жол бербей жатат да. Тез аранын ичинде бир туңгуюктан жол таап чыгып кетпесек, бүгүнкү бийликти карап отура берсек, сөзсүз түрдө бизде кризис болот. Ошол себептен бийликти мүмкүн ошол импичмент жарыяланганга чейин кадамдар болушу мүмкүн. Баягы эле лозунгтар кетсин кетсин дегенге чейин барышы мүмкүн. Ошого жеткизбей бүгүнкү бийлик элибизге жана жерибизге өлкө кызыкчылыгын коргой турган чечимдерге, кадамдарга барып, мыйзамдарды кабыл алып тез аранын ичинде барбаса болбойт да. Анан бүгүнкү күндө мындай антикризистик команда, антикризистик программа керек. Буга бүгүнкү өкмөт дагы, бийлик дагы мындай жөндөмсүз экенин бүгүнкү күнгө чейин көрсөтүп койду да. Түшүнүктүү. Биздин убактыбыз аягына келип жетти. Эми Тилекмат мырза, сиздин бүгүнкү маңыздуу жана маанилүү маегиңизге рахмат. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскертип кетсек, бүгүн биз ошо жарандык активист Жетимтоо Темир Кентинин колдоо комитетинин мүчөсү Тилекмат Гүрөнов менен маек курдук. Ошо Өзбекстанга кеткен 4 пансионаттын тагдыры, Курумтөрдүн артка кеткен кирешеси, кургакчылык темалары, ошо эң актуалдуу бүгүн көңүл чордондолгон темаларды талкууга алдык. Ал эми бизден алыстабаңыздар. Тилекмат мырза, сиз дагы аманчылыкта көрүшкөнчө сак саламатта туруңуз. Көрөрмандар жана угармандар, бизден алыстабаңыздар. Биз кайрадан актуалдуу темалар менен эфирге чыга бермекчибиз. Саламатта туруңуз. Көрөрмандарга дагы, сиздердин эмгек жамаатыңарга да ыраазычылык билдирем. Рахмат, ийгилик барыңарга. Рахмат, ийгилик.